Мен Мундузбек, араңарда жаман акын. Бараткан кылдыратып арабасын, башчыларга сын айткан эл бактын деп, бага албай жүрүп өзү кара башын. Баягы эле Мундузмун, баягы эле, байкап сынап кай жагыман карабасын. Өлкөм үчүн ырымдың арнай берем, өзгө жандар сындасын, табаласын. Көк жал мүнөз Элмирбек устатымдын, көтөрө албасам да даражасын, көтөрүп келе жатам аманатын. Өзүмдү өзүм түшүнбөй, өмүрүм өттү бүтүндөй. Чыдырап күйбөй ышкактым, чылымдан чыккан түтүндөй. Жаркылдаган жаштыкты жашадым бирөө үчүндөй. Илеттей болгум келчү эле, ийилдим далай үтүрдөй. Көрсөк да турмуш зардабын, көсөмүн Элмир байрагын көтөрсөм дейм түшүрбөй. Мен Темирбек, темир үзөр чактамын. Журт ичине сиңээлек айтканым, коргошундай болбосо да саптарым, кошомакчы оодарын айтпадым. Чечип алып маселени өкүнгөн, чегинен да ашып кеткен шашпам. Элетимден шаарды көздөй шашканым, Элмирбекти ээрчип өттү жаш чагым. Жашоодогу эң биринчи ооматым, жакшы чөйрө, жакшы устат тапканым. Элге ырдап Элмирбектин дастанын, элге эстетип Элмирбектин басканын, алп Элмирдин аманатын аркалайм, акыреттин көргөнчөктү макшарын. Мен Элмирбек, катардагы бирөөмүн. Кармабаган кара дыйкан күрөгүн, кара жумуш кыла келсем жүдөмүн. Элмирбектин шакирти деп Элмирбек эсиндегер кала алсам бирөөнүн, каниетим ошол болмок дүйнөдө. Казалырым калктын алса жүрөгүн, ууртумдан уус кете элек кезимде уурттаганмын Элмирбектин мүрөгүн. Элмирбектей болбосом да жеткилең, Элмирбектин атын алып жүрөм. Ай төртөөбүз, ай төртөөбүз, нени гана көрбөдүк. Арам жандар уу берсе да өлбөдүк, адал жандар суу берсе да өнбөдүк. Аркы берки тиги буга урунуп, аста секин келатабыз жөндөлүп. Ай төртөөбүз, нени гана көрбөдүк. Бир кезекте сопуларга кошулдук, бир катарда сүкүт тартып отурдук. Бир кезекте бирге каттап мечитке, бир да күнөө кылбагандай созулдук. А бир кезекте теңирчилер тепеңдеп, биргелүү жолубуз бир экен деп, келип кечке башыбыздын айлантып, кеңсебизди алышты элем экен деп. А бир кезекте чет өлкөлүк уюмдар бизде жалаң иштейт дешип кыйындар, төртөөң келип иштесеңер болот деп, көргөн күнүң майрам шаңга толот деп көп айтылды күбүр менен шыбырлар. Бирок кыргыз деген жүрөк макул болгон жок, кызыктырып турса дагы тыйындар. Ай төртөөбүз, нени гана кылбадык. Ашыктыктын алоо ырын ырдадык. Ар жок бизде, ач кол туруп өзүбүз арууларга 101 роза сыйладык. Аска басып селкилерге барчу элек, Асылбектин чоң костюмун шымданып. Эрге берип ошолордун далайын эн жерде кучакташып ыйладык. Өткөн өттү, кеткен кеттиң өкүнбөйм, келатабыз эптеп септеп чыйралып, эч төртөөбүз, нени гана кылбадык. Эң өкүнүчтүү. Деп Элмиштай тезиндерген алданып, селкилердин бирөөсүнөн арбалып, келиниңер кече калды таарынып, келели деп келүүчү элең жайгарып. Теңир тоону көчүрүүчү немедей Эмирбектин машинасын айдадык. Жолдон токтоп, жоолураган гүл алып, жол болчудай бардык эле шаңданып. Асылзадам чыкпай, анын ордуна атасына калдык эле карманып. Аркы үйдөгү кошунабыз тайкем деп, адашыппыз, кечириңиз, байкем деп, а кишинин колунан арам чыктык карганып. Ошол кызым келин болду бирөөгө, оомат күтүп, оромолун байлап. Биздин турмуш буйласы жок буурадай бара жатат, бара жатат сандалып. Биз төртөөбүз кайда гана жүрбөдүк, махабат деп кимди гана сүйбөдүк, акынбыз деп сулууларга мактандык, адам сезип өзүбүздү дүйнөлүк. Арабызда жалгыз эле мен эмес, ак сүйүү деп кумукем да жүргөн сүйрөлүп. Ашык болуп жашы улуу келинге аз аз жерден гана жастап үйлөнүп, ал сулууңду ала качып бирөөлөр, азап жолдо талай жүрдүң сүйрөлүп. Темирбекти айтпай эле коеюн. Тең туштукту Теңир берген сый көрүп, эрдиги да иттиги да жазылган биздин өмүр ирети жок күндөлүк. Ай, төртөөбүз кайда гана жүрбөдүк. Ай, төртөөбүз мени гана укпадык, жакшысын да, жаманын да куптадык. Кээ бирөөлөр алик албай кеңкейсе, кээ бирөөлөр салам айтты суктанып. Аргымагын тартып берип алдына, арабызда көп жандарды куттадык. Алкыш эмес, сөгүш угуп алардан ачуу жашка каректерди чыктадык. Арман муңун мекениңдин айтпа деп, ашкемди эмес, ташкемди макта деп, айрым жандар буйрук кылды, укпа. Биз ошондо бөлүп койгон катардан бир адамдар айлык пулун кысканып, токоч берүүчү той аштардан тыш калып, Токтогулдун улуу жолун туштадык. Тирек болор устатыбыз Элмир жок, тилдерибиз турган далай кыскарып. Тирек болор устатыбыз Элмир жок, тилдерибиз турган далай кыскарып, жубат жубус бирибизди бирибиз Жусуптардын тарыхына шыктанып. Ал кездеги байоо балдар азыры жок, аз да болсо азуу кагып, тиш калып, тиш кагып, кеме болуп төрт калагы шатылдап, келечектин аралына жакындап, келатабыз, келатабыз муз жагып. Биз элибиздин өнөрдөгү балдары бирге болгон жыргалыда арманы. Уу жуткандай уу айран бар ичимде, ушул күндү устап көрө албады. Аппали деп залда сүрөп отурган ар бириңер эл билсиңер залдагы. Биз элибиздин өнөрдөгү балдары, бир туугандай туташ болгон жандары, чалкар устат, шакирттерим алга деп чарк айланып келген чыгар арбаны. Кылса болду кыргыз үчүн бир кызмат, кызыктырбайт калганы. Биз элибиздин өнөрдөгү балдары, бир ачканбыз айтыштагы каалганы, бийигинен түшпөсүн деп байрагы, бизди Кудай акын кылып шайлады. Устатыңдын орундалат максаты, улуу журтка тийгизе алсак пайданы. Биз элибиздин өнөрдөгү балдары, бириккенде ала тоодой салмагы, чар тарапка Элмирин ырдайбыз, чала берсин чалгык жандар чалманы. Баардыгыбыз айлан алсак Элмирге, башын ийип Таазим кылат хан дагы.